Бүтүн Кыргызстан Мадумаров. Андан сырткары жеке Талант Турдумаматович, сизге эки үч жолу фракциянын жетекчилерин чакырып алып, кабинетиңизде жыйын өткөрүптүрсүз. Сизге суроо берилиптир: эмне үчүн бүтүн Кыргызстан менен Ыйман Нуру жок деп. Алар баары бир колдобойт да деген жоопту айтыптырсыз. Колдойбузбу, колдобойбузбу, ал биздин жумуш. Ар бир фракцияны бөлүп бөлүп, а могу жерде туруп алып айткансыз: ар бир фракцияга партиясына карабай тегиз мамиле кылышка сөз берем деп. Ушундай маселелерди койбойсуңарбы? Ушундай болуп жабык эшигиңде отуруп алып, бекинип жатып алып, маселени кабыл алып, анан ызылдатып, депутаттарды кууп жөнөп, мынау жакшылыкка алып келбейт го. Теңчилик болгон жакшы го. Мадумаров колдойбу, колдобойбу, сиз фракциянын жетекчиси катарында чакырууга милдеттүүсүз. Мен ушул жерде отурам, башка фракциянын жетекчилерин бири бирден терип чакырып кетип баратат. Эмне болду, жигиттер, десем, бизди төрага чакырыптыр, эмнеге казинону өткөрүп бергиле деп атат деп. Бул уят маселе, Талант Турдумаматович. Бул теңсиздик, бул адилетсиздик, бул жакшылык эмес. 90 депутаттын ким экендигине карабастан бирдей мамиле жасашыбыз керекпиз. Саясий көз караш ар кандай болушу мүмкүн, бирок адамгерчилик андан жогору туруш керек. Мына дайым ушундай болот да, бир кылтыйып бир нерсени өткөрөрдүн алдында бүтүн Кыргызстан чакырылбасын. Мындайды токтотуп жүрүңүз, андай болбойт. Мен кеңешим гана сизге. Рахмат, менин атыма айтылып кетти, жооп берип коеюн. Айтыптырсыз деп айттыңыз. Ким айтты сизге ушул сөздү? Атын так дана айтыңыз. Ким айтты сизге ушул маселени? Бешинчи микрофон. Сиз эки жолу фракциянын жетекчилерин жыйнадыңызбы? Биз жыйнадык. Жыйнадыңыз. Жыйнадык. Жыйнадыңыз. Фракциялардын эмеси менен өзүнө тиешелүү маселелер боюнча жыйнадык. Азыр жок, казино боюнча жыйнадыңыз. Казино боюнча жыйнадыңыз. Биз билебиз эми. Мен ушул жерде отурам. Ошол эле фракциянын жетекчилери менен чогуу сүйлөшүп отурабыз. Сизге мына менин атыма айтып атасыз. Сиз так жооп берип коюңуз. Ким айтты сизге? Бирөөлөр айтыптыр, ушинтип айтыпсың деп айтып атасыз. Сиз уктуңуз. Жанар Акаев экөөбүз сүйлөшүп турдук. Бул кишини чакырды да кетти. Анан келди да менден сурап атат: сиз жүрбөйсүзбү каякка? Ким бул киши? Кайсы, кимди чакырдым? Жанар Акаевди айтып атам. Биз экөөбүз сүйлөшүп атсак, бул кишини чакырды да кетти. Сиз жүрбөйсүзбү дейт. Кайда десем, ушул төрага чакырып атат. Эмнеге чакырып атыптыр? Казино маселеси болсо керек. Мына бул башка жетекчилер деле ушул эле сөз. Жанар Акаев анда чыгып туруп айтсын. Ва бул киши ачык эле айтты ушул жерде, баарын чогуу эле чакырып койбойсуңарбы деп. Андай болбойт. Мына ар биринин өзү сүйлөсүн. Ушакчы эмес. Мен эч бир дагы бир башка фактыларды эмне кылбай эле коеюн. Сиз анан депсиз деп. Конкретно өзүңүздүн атыңыздан айтыңыз. Бирөөлөрдүн атынан айтпайсыз. Талант Турдумаматович, менин атым аталып кетти, мен жооп берип коеюн. Бул жерде жашыра турган эч нерсе жок. Бул жерде Адахан Кимсанбаевич экөөбүз аралыгыбыз 1 метр дагы чыкпайт. Мына кошунабыз. Бул жерден бир жардамчыларданбы, советниктерден бирөө келди, лидер фракцияларды жыйынга чакырып атат деди. Мен барып келдим. Лидер фракциялардын жыйыны бар дегенден Адахан Кимсанбаевич лидер фракциялары жыйыны бар экен го дедим. Туура ошентип айттым. Десем, мени чакырган жок деди. Андан башка Талант Мамытов ушул казино боюнча андай болду, кындай болду, колдогула деген сөз болгон жок. Ал жөнүндө сөз болгон жок. Мен барып чын эле бул жерде болгон, келген лидер фракциялар деп чакырылган, мен чыгып жолугушуп келдим. Анан ал киши бул жерде дагы Адахан Кимсанбаевич менен учурашып аткан. Мен ойлодум, бул жакта бир жыйын болот экен лидер фракциялардын деп. Адахан Кимсанбаевич жүрбөйсүңүзбү деп айтканым чын. Анан бул киши айтты, мени чакырган жок деди. Анда мен барып келейин дедим. Бирок Талант Мамытов ушинтип колдогула деди, казино жөнүндө сөз болгон эмес. Рахмат. Рахмат. Дагы ким айтты Адахан Кимсанбаевич? Келгиле, аты жөнүн атайлы да, жөн эле чамалатып соктурсак эле боло берет дейсиңерби? Туура, мен чогулушуп атабыз, Түркпа парламенттик ассамблеясы боюнча чогултуп атабыз комитеттерди. Анан бирөө келип айтты деп андай болбойт да, так айтыңыз. Ошол депутаттын аты жөнүн айтыңыз, чыгып туруп орток микрофонго: ооба, Талант Мамытов ушундай деп атат деп айтсын.